Ассаламу алейкум. Менин буга чейин спецназ аркылуу тепкиленип кармалганыма Эдунун Элдар Жакыпбековдун Бишкек УКМКсынын башчысынын тиешеси бар экен. Мен аны кече бүгүн билдим толук. Ошону кененирээк айтып кетейин. Бул Эду Элдар Жакыпбековдун бир тууган жездеси болгон. Мындан тышкары Элдар Жакыпбековдун жездеси Чүй облусунун Ички иштер башкармалыгынын кадрлар бөлүмүнүн башчысы Руфат Абдуразаков жакын достору Руфат Абдуразаков деген бир тууган жездеси бул Чүй ички иштер башкармалыгынын орун басары. Мен камалганда 25-жылдын 6-майында ушул ал жерде Чүй ички иштер башкармалыгынын орун басары болчу. Мени ушул Руфат Абдуразаков каматкан, бул Эдуга ишенип, Эдуга таянып алып. Мындай себеби баягы мени спецназдар келип баса калып, Азия молдун алдынан тепкилеп кармап кеткенде, баргычакты мен тепкилеп буруп согуп баргандан кийин спецназдар ушу киргенден кийин Чүй ички иштер башкармалыгына баягы камералар өчкөндөн кийин башында маскасын чечип ыргытып, каскаларын ыргытып айтты элек, биз сени тааныйбыз деп жанындагылар айткан. Сен деген жаныңда граната, курал, пистолет бар деп жиберген болчу. Ошон үчүн биз сени барып баса калдык. Ошол жерде спецназдардын бирөөсү айткан, мен сени тааныйм, ютубтан жана кыргыз тили боюнча тартып жүрөсүң, көргөм деп спецназдар айткан. Бул жакта жетекчилик ушундай, сенде пистолет, граната бар деп айткан. Биз ошон үчүн барып сени баса калып ушинтип кыйнадык деп менден кечирим сурашкан. Спецназдар, опер кызматкерлери. Анан бул Руфат Абдуразаковдун мындай кылган себеби, Александровкада Сокулукта булардын жана Кулжа Хого деген тамактануучу жайлар бар. Кулжа Хого деген, Кореяна деген, бул Бишкекте Аянтта бар Кулжа Хого деген. Ушуларга Руфат Абдуразаковдун түздөн түз тиешеси бар. Бул жерде Руфат Абдуразаковдун эле эмес, Жогорку кеңештин депутаттары Карим Ханжеза деген, Лурова Лейла деген депутаттардын да тиешеси бар менин камалышыма. Булар бардыгы биргеликте жасашкан. Бул Руфат Абдуразаков, Карим Ханжеза, Лейла Лурова дегендер. Булар ушул немеге Эду деген жанагы Элдар Жакыпбековго ишенип алып бардык нерсени жасашкан. Себеби бул Бишкек шаардык УКМКнын башчысы болуп турганда жумуштан алынды. Мен учурумда бул УКМКнын бир бөлүмүнүн башчысы болуш керек эле. Анан булардын кылган себеби, мен ушу Кулжа Хого деген кафелерге тийишип коем. Бул барып болгон ал жерде кытайча жазып алышкан, ар кандай тилде жазып алган. Мен барып эмнеге мамлекеттик тилде, кыргыз тилинде жазбайсыңар деген гана мыйзамды көргөзгөм буларга, мыйзамдуу түрдө кылгыла деп. Ошонун негизинде бул Руфат Абдуразаков ошол Кулжа Хоголордон мага өчөшүп алып, анан кийин мага иш козгодот. Менде кылмыш жок, мен эч качан мойнума албайм ал нерсени. Улуттарга кастыкты козупту деген. Анан булар кандай кылат? Руфат Абдуразаковдун куулугу, кыйтырлыгы. Азыр Куликов компаниясына жетебиз. Бул мага Ички иштер министрлигинин мониторингдин негизинде мага кылмыш ишин козгойт дагы. Экспертизага берип, Семенова деген эксперт, бул дагы мен ачык эле айтам, бул сатылган, ар дайым мага чейин деле бир акчалап алып жалаң ушу буйрутмаларды эксперт чыгарып жүргөн, Семенова деген. Андан чыгартат, мен бул жер Кыргыз Республикасы, кыргызча сүйлөңүз деген сөзү менен мени эксперттен кылмыш иши бар деп туруп чыгартып келтирип, анан кийин Чүй ички иштер башкармалыгы мага кылмыш ишин козгойт, спецназдар мени тепкилетип кармап келишет. Кармап келгенден кийин анан бул Руфаттын көрсөтмөсү менен бүт бул тергөөчү бар, Калыков Ерлан деген, ушунун колу менен жасашат Ички иштер министрлигинде. Ошо Калыков Ерлан деген тергөөчүнүн колу менен. Бул мени кармагандан кийин камап алып келип туруп, анан сотко алып келчи, булар бүт жанагы мен тартып кеткен Кулжа Хого, Кореяна деген баардык Кулжа Хоголорду, кафелерди барып туруп, баарын алып келип туруп, арыз жазгыла деп арыз жаздырат буларды. Арыз жаздыргандан кийин анан эң акырында Куликов калат. Куликовту да булар, Куликов өзү келбейт, барып туруп Куликовту ушугу жана оперлер башкалар арыз жазгыла деп Чүй ички иштер башкармалыгына алып келип арыз жаздырып Куликовго, бул айт элек дагы силерге тийише берди, муну биротоло каматып жок кылалы дейт. Каматып жок кылалы деген, анан Куликов келип өз эрким эмес келип жазат. Куликов арызды жазгандан кийин кайра эле Руфат Абдуразаков Кулжа Хого, кыскасы өзүнө тиешелүү
кафелердин баарын арызын алдырат кайра. Биз айт элекке эч кандай арыздообуз жок, силер арызыңарды алгыла деп. Арыздарын алдырат да, бул жерде алып келип туруп Куликовду акырына коюп коет. Бул жерде ошондо Куликовду Айтлекти Куликов каматты, Куликов арыз жазды деп. Анан кыскасы баардык арыздын алып келип турган Куликов артында калып калат. Анан мен баягы акырында 9 ай үйдө жатып анан үй камагында чыдабай кетип анан айткам, ушундай мага Куликов арыз жазган деп. Көрсө бул жерде бүт баарын ушу Руфат Абдыразаков кылып, Кулжакогонду арыз жаздырып, кайра өзлөрү алып, анан ушундай бир куулук жол менен өзлөрү арызды жаздырып турган Куликовду калтырып, бул жерде Куликов арыз жазды, Куликов Айтлекти каматты, Айтелек жабырланып калды. Кыскасы өзүнүн эч кандай тиешеси жок кылып. Мен бул жерде эмнени айткым келди? Бүт баарын чындыкты айткым келди. Себеби бул иштин баардык тиешеге Руфат Абдыразаковдун тиешеси бар. Мен азыркы бийликтен суранып кетем, соттордон суранып кетем. Мен эч кандай кылмыш ишим жок. Руфат Абдыразаковго, Карим Ханжезага, Лейла Луровага ушундай бир чара көрүп бериңерди суранам. Себеби булар мени ушундай кылышты. Элдар Жакыпбековдун артына жамынып алып, ага ишенип алып кылышты. Себеби бул бир тууган жездес экен. Руфат Абдыразаков Элдардын, Эдунун. Анан мен ошондон бери, мисалга, спецназ мени тепкилегенден бери мен ден соолугум жакшы эмес, үй камагында жатып да оорудум. Мен эми ал нерселердин баарын айта элекмин. Азыр мен сот иштерим бүткөндөн кийин, анан кийин мен дагы арызымы жазам. Мен да булардын жазага тартылышын талап кылам.